Бисмилла рахмани рахим. Келиңиз, Садыр балам, келиңиздер, келиңиздер. Белли келгениңизге. Мен атым Үрүнүса эне, ажене. Ушу Ноокат райондук болом. Сизге алакан жазып, ак батамды берейин деп келдим. Сиздин кылган иштериңизди биз телевизордун тагинде көрүп, рахматыбызды айтып, ыйлап отурган энебиз. Көп иштериңизге чоң чоң рахмат. Ошон үчүн кыскараак дуамы берип коеюн. Алакан жазып, ак батамды берейин. Рахмат, Ишиңизге апа. Кудайым ийгилик берсин, балам. Амин. Өмүрүңүзгө Алла береке берсин. Үй семьяңыз менен элим тынч болсун, жерим тынч болсун деп алакат кылып атасыз. Элиңиз тынч болсун, жериңиз тынч болсун. Сиздин кылган максаттарыңызды баары Алла Таалам омин деп аткарып, Алланын алдында, элдин алдында Аллахым жүзүңүздү жарык кылсын. Сиздин аркаңыздагы шагиттерге мен батамды беремин. Бул ушу президенттин тапшырмаларын шолор дагы жакшы аткарып, олордун дагы жүзүн Алла жарык кылсын, балам. Жолуңуздарга жолборс оңасын, балам. Жолуңузду Кудай оңгорсун. Изиңизге илбирс оңасын. Ишиңизди Кудай оңгорсун. Аргымак минсеңиз ойносун. Алла Таалам колдосун. Тулпар минсеңиз ойносун. Кудайым өзү колдосун. Кандай максат кылып кылган максаттарыңызга Аллахым баарына кабыл кылып, жүзүңүздү Аллахым элдин алдында, Алланын алдында жарык кылган болсун. Ушу менин берген, мен энелердин берген ак батасын Аллахым дәргөйүндө кабыл кылган болсун. Амин. Кудай кабыл кылсын, омин. Рахмат, апа, рахмат. Рахмат. Рахмат, апа. Экинчи микрофон, апа. Мен Кулатов айылынан, Жамалдиновдун үй бүлөсүнөн келген ажы энемин. Мен аябай курсан болуп, мына ушу балам Ноокат районуна келиптир деп сыймыктанып, курсан болуп, сүйүнүп, өзүмдүн Алланын буйругу менен мына жерде көрүп, учурашып отурганыма аябай Алладан ыраазымын. Балам, өмүрүң узун болсун, тени жаның сак болсун. Аллах Таала сени колдосун. Алла өзү ак жол берсин. Не тилесең, максатыңа жете бер. Сен депутат, президент болуп келип, Кыргызстанды жакшы өлкөлөргө жеткирип койдуң. Эл баары билет, баары ыраазы. Кудайга шүгүр, Алла ыраазы болсун кылган кызматтарыңа. Мен аябай ыраазымын. Эл дагы Рахмат, ыраазы. апа. Биздин Ноокат энибиз. Рахмат, апа. Өлкөбүздө тынчтык, стабилдүүлүк болуп турса, мындай иштердин миңин жасайбыз, Кудай буюрса. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, куш келипсиз. Мен Көк Жар айыл өкмөтүнүн 12 Бел айылынан келдим. Төртүнчү курултай делегатымын. Ошо курултайда дагы барып сизге менен Атыңызды айтыңыз. Атыңыздарды сөзсүз чыгып эле атыңыздарды айтып, анан айылыңыздарды айтып койсоңор, мен жазып алам бул жерде. Менде ошо бойдон Көк Жар айыл сакталып калат. өкмөтү, 12 Анан Бел айылы. эсимен чыкпайт. Абдыкайымова. Атыңызды айтыңыз. Бүзайнапмын. Мен ошо төртүнчү курултай делегаты болуп, ошол жерде сүйлөп чыкканмын. Ошо биздин Көк Жар айылында, Шорон айылы бар, 50 жылдан бери мектеп, садик жок деп сизге айттым эле. Сиз өз убагында ушуну кам көрүп, мына Курулуш архитектура министрлиги мага сразу 2 жумада кат келди, Каржы министрлигине тизме кетти, сунушталды деп. Эми ушу элибиз өтө сүйүнүп атат, ушунчалык сизге рахматтарын айтып атат. Ушуну аягына чыгарып, ушуну өзүңүз көзөмөлдөп, ушул Шорон айылында мектеп менен садиктин салынышына өзүңүз жардам бересиз деп суранам сизден. Быйылкы планга кирди беле ал мектеп? Быйылкыга проектиге киргиздик, азыр проектисин чийип атабыз. Эмдиги жылы курулуш иштерин баштайбыз. То есть эмдиги жылы февраль, мартта башталат, сентябрда ишке берилет, туурабы? Точно, да. Түшүнүктүү. Рахмат. Анан экинчи маселе, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына сиз дайым эле мектеп жана бала бакчаларга өтө аталык камкорлук көрүп атасыз. Ушу жеке менчик менде дагы ушу общеобразовательный комплекс деп мектеп жана садик үчүн мен баягы Ошто ачтым эле, частный садик кылып. Өтө кымбат баягы немелер, арендалары. Андан кийин баягы ошого жеке менчик мектептерге сиз жер бер деп атасыз, бирок. Мен мэрияга барсам, жер эч кандай берилбейт деди да. Ошондуктан сизден суранарым, ушу мектептерди жана садиктерди ачыш үчүн аз проценттүү, 3 проценттүү кредиттерден берсеңиз, биз мугалимдер айлык менен жашаганбыз. Андан кийин ушул жер берген болсо, өтө жакшы болот эле да. 45 жылдык биздин дагы баягындай тажрыйбабыз бар. Канча орундуу мектеп иштетесиз? 100 орундуу мектеп жана 100 орундуу балдар бакчасы. Ошто иштетесиз, э? Ош болсо дагы боло берет, Кызыл Кыя, кайсы болсо боло Азыр, берет. бүгүнкү күндө иштетип атасызбы? Азыр кимден арендага алгансыз имаратты? Пандемиядан кийин токтоп калды да, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Себеби баягы бир жыл, 1,5 жыл, анан баягындай немелери өтө кымбат экен. Жок, азыр фактически иштетип атасызбы? Фактически, ооба, ошону. Кимден аласыз имаратты арендага? Кымбат деп атпайсызбы, кымбат? Элдерден. Мэриядамбы же? Элдерден. Жеке жактардан, э? Ооба да, жеке. Жеке жактардан болсо, анда мен Кымбат да, бирише 3000, албайм. 4000 доллар. Ошондуктан баягындай аз проценттүү кредиттерди беришиңизди суранат элем да. Ошо кредит берсеңиз эле, неме, жер бербесе дагы өзүбүз. Жеке жактарга эми кийлигишип, арендаң кылдыйлат деп кийлигишкенге биздин акыбыз жок. Эми ал өзүңөрдүн эмеңер. Ана жерди мен бердиремин, анткени биз азыр Ошто канча, 10 мектеп салып атабыз, э. Сентябрда 10 мектеп ишке берилет. 40тан, 45тен бала окуп аткан мектептерди бөлөлү деп атабыз да, ошентип жоелу деп. Анан эмне үчүн жеке мектептерге биз жерди бекер беребиз, салгыла деп атабыз? Эми 275, 300, 500 балалык мектеп, бир 150 балалык бала бакча жандарына курсаңыздар, биз жерди бекер беребиз деп атабыз. Эмне үчүн дегенде, биз жыл сайын бир 100гө жакын мектептерден салып атабыз да. Анан анын баардыгы эле мугалим, анын свети, көмүрү жана башка болуп отуруп, республикалык бюджетке аябай оор келип атат да. Жылдан жылга мектептер көбөйүп атат, бала бакчалар, баягы больницалар, ооруканалар. Ошон үчүн жеке жактардын дагы, жеке бизнесмендердин да күчүн колдонолу деп атабыз. Алар салса, кичине бизге, мамлекетке жеңилдик болот. Ал жер жок дебейт, биз жерди мектеп менен бала бакча үчүн Ошто табабыз. Мындай да, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен өзүм 45 жыл иштедим. Азыр ушул жерде дагы эмгектенген баягы мектептин ардагер мугалимдери бар, директор болуп иштеген, өтө жан берип. Ошолор өз убагында мындай мамлекеттик сыйлык албады да. Жок дегенде баягы министерствонун грамотасы же болбосо отличникти албады. Себеби баягы Жогорку Кеңештин депутатыга аракет кылып жүгүргөн жаштар дагы алып кетти. Анан мен өзүм дагы 22-жылда сизге, 22-жылдын октябрында президенттин баягы грамотасыга берилген, Жогорку Кеңештен мага чалды: «Таанышыңыз барбы Жогорку Кеңеште же президенттик аппаратта?» — деп. Мен «Жок» десем, «Анда жата берет эмеңиз», — деди. Азыр ушу жатат окшойт чаң басып. Тааныштар болсо гана алат экен да. Карагыла, эгерде биз жакта жатса, Жогорку Кеңештеби же администрациядабы, карагыла. Эмгеги сиңген мугалимдерге беришибиз керек, түшүндүңөр, э? Түшүнүктүү. Кийинки Рахмат. микрофонго. Биринчи микрофон. Арыбаңыз, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Орозматов Умар, орус тил институтун Атыңыз ким бүткөнмүн. дедиңиз? Орозматов Умар. Умар, э? Орус тил институтун бүткөнмүн, орус тили мугалими болуп иштеп, азыр пенсиядамын, 10 жыл болду. Сиз мамлекеттик тил жана тил саясаты конституциялык мыйзамына кол койгонсуз. Бүгүнкү күнгө келип илимий чөйрөдө, коомчулукта кыргыз тилин окутууну жана үйрөтүүнүн негиздери, илимий негиздери туура эмес болуп жатат. Мен атайын орто мектептердин кыргыз тил китептеринин баарын карап чыктым, чындап эле ошондой экен. Жогорку окуу жайларынын кыргыз тили окуу китептеринин баарын карап чыктым, илимий булактарын, чындап эле ошондой экен. Улуттук илимдер академиясы чыгарган илимий булактарды карадым, чындап эле илимий багыттары туура эмес, логикалык негиздери жок. Классикалык изилдөөлөрдү карадым. Классикалык изилдөөлөр, кыргыз адабияты 10 томдон турса, кыргыз тилиники эки томдон турат экен. Анын бир томунун жарымы кичинекей бир темага арналыптыр, кичинекей темага жарымы. Ошондо бир жарым эле том болот. Ошентип мен изилдөөлөр жүргүзүп, изилдөөлөрүмдүн кол жазмаларыны автордук укук, интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматтарына жөнөттүм. Алар эксперттик талдоодон, изилдөөдөн өткөрүп, мага автордук укуктарды беришти. Мен автордук укуктарымды алдым дагы, тиешелүү ведомстволорго кайрылдым: Улуттук илимдер академиясына, Билим берүү академиясына, Билим берүү министрлигине, мамлекеттик тил жана тил саясаты комиссиясына. Бирөө да мага көңүл буруп койгон жок. Төрт беш жолу Бишкекке барып, убара болдум, эчтеке эме болдум. Кыскасы, мен куржалак калдым. Куржалак калдым. Чогулуштан кийин бияка жазылып коюңуз, кабыл алабыз. Бишкекке келиңиз. Сунушуңузду айтыңызчы, сунушуңуз кандай? Ток этер жер. Илим министри менен жогорку билим жана инновациялар министри биргеликте мени кабыл алып, менин автордук Азамат укугумда. Уюштургула, агартуу министри менен билим берүү министри экөөнө жолуктурасың. Атыңызды Мен айтыңыз. 20 жылдан, Умсунай атым, Кулатов айыл өкмөттөн. 20 жылдан бери мен сатып алган жеримди, зданияны, магазинди, эски сельпо салган магазиндин жерин чече албай жүрөмүн. Мен ушул мына ак барактай боюнча техпаспорт алган эдим, жолдошум өтүп кетип, 2004-жылы. Азыркы мезгилде мен техпаспортум мына акыбалга келип калды. Соттошуп жүрөмүн, прокуратурада жүрөм, башка да жүрөмүн. Кыскартып айтканда, конверт ушунча болуп кетти. Үйдө дагы жарым неме турат, мешокто кагаздарым. Кыскача айтайын, азыркы мезгилде Ош областтык сотуга кайрылсак, Ош областтык соту ноокатка берип, Ноокаттын прокуратурасы күнөөлүүлөрдү тапты. Бул жерде күнөөлүүлөр мөөнөт өтүп кетти деп кыскартып койду Ноокат район прокуратурасы. Мен ошол 268-берене менен Ошко, межрайонго кайрылсам, канааттандыруусуз калтырды. Энди кечээ дагы 1-апрелде облус сотко кайрылсам, алар дагы канааттандыруусуз калтырып атат. Ал судьялар тыкыр карабай туруп эле канааттандыруусуз калтырып атат. Себеби бул жерде күнөөлүүлөр табылып атат, мойнуга алып атат. Жер адиси эмес, Эргешев Азиз деген айыл өкмөт, Муратов, неме, Ажибаев Аким деген, Мамадияр деген үчөөбү. Бул жерде даана жазылып турат, прокуратуранын токтому бар, ошол токтомдо баардыгы жазылган. Облустук деңгээлде чечилип атабы азыр, жогорку сотко жете элекпи? Облустук деңгээлге жазсам, облустук деңгээл канааттандырыш. Түшүнүктүү. Мен 5 күндөн бери кыдырып жүрүп, бир нерсени байкадым: 95% ушу область, район, айыл өкмөттүн эле деңгээлинде чечиле турган маселелер экен мына ушулар. Бир 5% бул биздин республикалык деңгээлде: мектеп, бала бакча, спорт комплекс, айылдарга таза суу чыгарып берүү, анан жол болду. Ошолор эле биз чече турган. Анан мен мындай деп чечип, тапшырма бердим. Азыр график түзүлүп атат. Май майрамдарынан кийин, 10-майдан баштап, 10-майдан баштап жети областта тең губернатор баш болгон, менин облустардагы өкүлүм баш болгон баардык областтын, райондун жетекчилери, ал жерде ошол прокурор да болот, сот да болот, облус соттун төрагалары, баардыгы, баардык жетекчилер ар бир айыл өкмөттү бирден 2 ай бою кыдырып чыгышат расписание менен. Анан ушу сиздикиндей маселелерди ошолор жеринен чечесиңер да. Мына облустун жетекчилери, мына тиги менин өкүлүм облустагы уюштуруп, сиздин маселеңизди, мисалы, сизди алып кирет, экинчи тарапты алып кирет. Баягы чогулуштан кийин ушундай проблемаларды ошол жерден чечет. Айрым учурларда да чындыгында баягы мыйзамга дагы, мыйзамды да четке кагып, тебелеп дегендей, укуктарын бузуп, мындай адилетсиз чечим чыгарып койгон учурлар да бар экен. Мен ошолорду да кездештирип атам. Ошолордун баардыгын чечиш үчүн мен ошондой 2 айлык график түздүрдүм. Муну мен ошо бир 20ларынан кийин апрелдин жарыялаймын, социалдык тармактарым аркылуу жарыялайм. Ошол жерден ар ким, ар бир айыл өкмөтүндө кайсы күнү губернатор баштаган бүткүл облустун жетекчилери барат экенин билип аласыздар дагы, ушундай маселеңиздерди ошо 10-майдан баштап ошо ар бир айыл өкмөттүн өзүндө чечесиздер. Түшүнүктүү, э? Рахмат. Чогулуштан кийин прокурор менен сотко жолугуңуз. Мына областтын прокурору менен сотко жолугасыз. Макул. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, менин аты жөнүм Усаров Айту Айчукович. Атыңыз ким дедиңиз? Айту. Айту. Усаров Айту. Айту. Мен 2010-жылы Ош окуясында жабыркаганмын. Ошондой эле 2020-жылы дагы октябрь айында мен 10 күн бою ошол жерде күнү түнү жүрүп, ошол жерден кокустуктан жабыркадым ал жерде да. Ошого мен сиздин көйгөйүмдү жеткире албай жүрөм. Мен 2012, 13-жылдары мекенибизде патриот аксакал, патриот апаларыбыз алты жети адам менен биргеликте борбордон бир канча жолу сизге кезиккенде, сиздин бир айткан сөзүңүз бар эле, бир түздөн түз кабыл алам, президент болуп калсам деген элеңиз. Ошого бир Болду. мен кабыл алыңыз. Кабыл алды, алып кел. Макул, кабыл алам. Биринчи микрофон. Ассалому алейкум, Садыр Нургожоевич. Мен Мырзалимова Мавлюда болом, 64 жаштамын. Менин үйүм 7,5 соток. Менин үйүмдү Гүлстан айыл өкмөтүнөн шаарга өткөрүп атканда 3 соток кылып жазып койгон. Менин эки жетим балам бар, 5 жылдан бери чуркайм. Акыры балдарды окууга киргизиш үчүн коңшунун үйгө прописка кылдым. Иланжы жок, кошунум «Алып чыгып кет балдарың» дегенден 3 сотугуга кызыл китап кылып, үйүмгө алып чыктым. 4 сотугуга 5 жылдан бери жүрөм, эч ам документ кыла албай жатам. Кайненем 100 жашка кирип өткөн, өзүм 64кө кирдим. Үйүм эч документи бүтпөй атат. Битте меники эмес, аш Гүлүстан айыл өкмөтүнөн шаарга өткөн жүдө көп адам ушунун аркасынан чуркап жүрөт. Сиздан сураныч, ушуну бир жардам берип койсоңуз. Сиз көзөмөлгө алыңыз, азыр чогулуштан кийин кабыл алыңыз бул кишини. Анан сиздердин айыл өкмөткө облустун жетекчилери келгенде ушуну чечип бергиле да. Ал жерде баардыгыңар болосуңар да, аким да болот. Эч ким бири бирине шылтай албайсыңар да, бир залга кирип туруп, анан чечесиңер ушундай маселелердин баардыгын тең. Болду, чечип берет аны карап, чечип бергиле жер проблемасын. Кош келипсиз, урматтуу президент Садыр Нургожоевич. Мен Салиева айылынан Зуура эжемин. Менин маселем Уркуя Салиева жөнүндө билесиз. Жакында уктум, 5 жылдан бери үнүм жетпеген кабарым. Музейин жаңы салып атабыз. Рахмат, ушунча көңүл буруп кабыл алганыңыз үчүн. Музей качан башталат эле? Быйылдан кийин. Азыркы учурда акча каражаты бөлүнүп атат, жакынкы күндөрү уже баштайбыз. Күзгө чейин бүтөт, э? Күзгө чейин бүтөт. Үчүнчү микрофон. Мен Кыргыз Ата айылынын тургуну Ташматова Анаргүл. Урматтуу президент, биз ипотекага үй алып, 2023-жылы 430 миңден 1,5 миң адам акчабызды төгүп, анан үйүбүз дагы берилбей жатат. Мамлекеттик немени дагы төккөнбүз, 8 проценттик неменичи. Кайсы бир немелердин немеси менен Каныбек уулу неме кармалып, камакка туруп калып атат дагы, же үйүбүз жок, же акчабыз жок, 3 жылдан бери Барбы сүрүлүп ипотека? жүрөбүз. Биякта ипотека барбы бизде? Каякта ипотеканын эмеси, башчысы? Сиз айтыңызчы, каяктан ипотекага акча төгүп коюп ала албай атасыз? Андай мүмкүн да эмес, жок андай бизде. Деген. Я. Ашар компаниясынан алганбыз. Ал ипотека эмес ал. Биздин акчаларыбызды. Жеке компания, ал ипотека эмес. Ипотека, гос ипотека акча төктүрүп коюп үй бербейт. Биринчи үйдү берип, анан ай сайын акча төктүрө баштайт. Андай жок. Значит, силердики баягы аферист фирмалардын бирөө экен да анда, туурабы? Нурдан мырза, кайсыл неме, билгилечи, тактачы. Жеке компания, ипотека Ашар эмес. компаниясы Бул, дегенби? Бул жанагы финансовый пирамида сыяктуу болуп компаниялар пирамида, чыкпадыбы, үй алдамчылар, беребиз деп, алдамчыларга алдамчылар. туш келген Ошолордун экен. бири. Давайте неме кылгыла, бул эжени кабыл алып, баардык данныйларын тактагыла, тиги МВД менен, УВД менен чогуу биргеликте. Бизге Кайсы келсеңиз компания болот, э? экен, баардык эмени ордуна келтирип бергиле, акчаларын. Ким канча акча берген, кайра берип туруп, анан балким кайра ошол жерди мамлекеттик ипотекалык компанияга алып, өзүбүз салып, анан бүтүрүп беришибиз мүмкүн. А канча акча алган болсо, канча кишиден болсо, билесиңер, мындай тажрыйбабыз бар, далайды ордуна коюп бердик. Давайте баардыгын ошону билгиле. Канча киши бар ал жерде тиги үй сатып алган? Силер баардыгы жалпылап. Үчүнчү. 1,5 миңден ашык адам акча төккөнбүз. Кабыл алдык. Эчтеке салына элек, э? Вот видите, мынакей, жанагы аферисттер да. Биринчи микрофон. Ассалому алейкум, урматтуу президент, ассалому алейкум, жалпы жыйын катышуучулары. Менин атым Манас. Мен жалпы сиздердин көңүлүңүздөрдү этникалык кыргыздардын атынан бурмакмын. Урматтуу Садыр Жапаров Нургожоевич, сиз жакшы билесиз, этникалык кыргыздарга канчалаган жеңилдиктерди кылып бердиңиз, канчалаган жардамдар берип жүрөсүз. Бирок азыркы ушул туруштагы көйгөйлөргө токтолуп кете турган болсом, 1 жаштан баштап 18 жашка чейинки балдар, уул кыздарыбыз бүгүнкү күндө паспорт алууда көйгөй жаралууда. Айта турган болсок, ата энеси бала төрөлгөн маалда ата энеси Тажикстан жаран экен деп туруп, азыр паспорт жашыга жетип же загран паспорт ала турган болсо, Тажикстандан маалымат кат, Тажикстан жарандыгы жок деген маалымат кат талап кылууда. Бул маалыматты биз Тажикстанга жөнөтө турган болсок, бир келсе 6 айда келет, келбесе келбей эле калып жатат. Себеби бул жараныбыз Кыргызстанда төрөлгөн, Кыргызстандын күбөлүгү бар, Кыргызстанда төрөлгөн, ушул жерде садикте окуган, ушул жерде мектепти бүтүргөн, ушул жерде даже колледж менен университетте окуп жатат, бирок Тажикстандан бизден ошону Түшүнүктүү. Кайрылмандар боюнча бул биздин администрациянын иши экен, азамат. Сиздин ишиңиз жана комиссия менен иш алып баргыла. Бул мыйзам 2007-жылы мен жазган мыйзам. 2008-жылдан баштап иштеп келатат. Кайрылмандар келгенде дароо эле паспорт берилет, кайрылман деген паспорт, эки барактуу көк паспорт. Андан кийин бир жылдан кийин анын кыргыз экени, жети атасын өзү биле турган экени далилденгенден кийин, баары тастыкталгандан кийин, анан биз паспорт беребиз да. Канча жылдан бери ала албай жүрөбүз дейсиңер? Биринчи микрофон бергилечи. Бул азыр учурда баардык жарандарыбыз немеге тапшырса, паспорт тапшырса, кайтып посольстводон справка алып келгиле деп туруп. Бүгүнкү күндө азыр мынанда менин колумда бүт документ бар, такталып, факты менен бул. Түшүнүктүү. Муну комиссия чече турган нерсе. Тиги азамат, тез тез карап, этникалык кыргыздарды чечип бергиле, паспортторун бергиле. Муну лично көзөмөлүңүзгө алыңыз, комиссия менен биргеликте иш алып барыңыз. Рахмат. Экинчи микрофон. Ассалому алейкум, Садыр Нуркожоев, куш келдиңиз Ноокат шаарына. Мен Көк Бел айыл өкмөтүнөн Насирнисан айылынан болом. Фамилиям Мусаев Тургунбай. Бир маселе менен эки суроом бар да. Бизде таза суу жок, агын суу жок. Кайракы айыл өкмөт, бизде эч агын сууну билбейбиз, только булактан, кранттан суу ичебиз. Ошого жаныбыздан 8 километр ылдыйдан Ак Бура өтөт, Кара Суу районуна карайт, биз Ноокатка карайбыз. Ошодон бир инвестор балабыз кыйла жылдан бери бир суу алып келген мындай насостор менен. Ошону поливной деп кирип калган экен башында да немеси, документи. Азыр эми ошону питьевой кылып бергиле десек, Бишкекке барат, у жерге барып келип, питьевой кыла албай атышат. Биз ошо эки резервуарды элдин колдоосу менен, балдар 200 тонналыктан эки резервуар барат, ошого куюп берсе, иче турган кылып берсеңиз, жакшы болот эле, документин бүтүрүп берсеңиз. Жергиликтүү бийлик, силер жана 10унан баштап кыдырганда, бул маселе боюнча абдан тактагыла дагы, анан Бишкектен чечиле турган болсо, в срочном порядке Бишкекке жөнөткүлө. То есть поливнойду суга эмеге, питьевой деп которуп бериш керек экен да, туурабы? Урматтуу президент, бул маселени карап атканбыз. Бизде азыр комиссия түзүлүп, азыр изилдеп, анан кийин Тез арада чечкиле. Жакын арада чечебиз. Ташбакадай болуп жүрө бербей, бат баттан бат баттан чечпейсиңерби мындай маселелерди? Өзүңөр чече албасаңар, жөнөткүлө. Бишкек чече турган болсо, Бишкек чечип берели. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бизде, биз Көк Бел айыл өкмөтүнөн мынабу дарада 11 кен бар да, ошол жерден бир күндө 200-300 коо өтөт. Биз объездге жол бергенбиз, сырт деп коет, Ошко караган объезд жолубуз бар. Ошо менен каттагыла деп, о көп жылдан бери катташып, ого ишине биз кийлигишпейбиз. Мына Ноокат, Көк Бел 30 километр, асфальтты кылып атасыздар, жакшы, баардык жолдор жакшы. Ушуну ушуга салып алып, бузулуп атат да. Баягы оор машина экен, жолдун эни 6 эле метр, ушунан төрт беш айыл өкмөтү кечип өтүп атат коолор. Ушуну же наркы жолго салсын бир жөлү, же болбосо Ноокаттын жолуна салсын. Ушуну Барбы ошондой мүмкүнчүлүк? Аким менен тиги транспорт министрлиги айтылачы, барбы мүмкүнчүлүк айланып өтө турган? Урматтуу президент, азыр Кадамжайдан көмүр ташыгандар ошо Ноокат районуна кирет түз эле, Кадамжайдан көмүр жүктөп. Анан ушул промышленный жол бар, ошол жака эле салат жүгү менен. Анан келатканда да бош машинелер айылды аралап өтүп атат, бирок ал ошол жолдорго көп таасирин тийгизбейт да, анткени асфальт жолго биз Груз менен чыгарбайсыңар? Груз менен чыгарбайбыз. Груз менен ошо айланып, ошо тоонун, адырдын үстүнөн өтүп атат. А булар айылдан өтпөсүн деп атасыздар да силер, айылды аралап өтпөсүн деп. Эми кайра бош келатканда адырды аралап кайра жүрө албай жатат, анткени маңдайынан груженный машинелер чыгып калат да. Ошон үчүн бош машинелер Бош келатканда айылдан өтөт дагы, тиги груз жүктөгөндө тияк менен тиягы менен мындай круговой кылат экен да. Ооба, ушундай жүрүп атат. А балким жолду кеңейтишке кандай болот? Минтранс ошо берки бер жагын, встречный дагы кеңейтип койгонго мүмкүнбү? Канча километр жол өзү? Мен бул маалыматты тактайынчы, Садыр Нуркожоевич, менде маалымат жок эле. Если че, кыскараак жол болобу, бир 10 километрге чейин болсо, тез эле болот да. Мындай эки полосалуу кылып, жүк менен да, бош машина ары карай свободно өткөндөй айланып болсун, бери карай жүгү менен өткөндөй кылып карап көргүлө. Жарайт, анализдеп. Карап көрүшсүн анда тиешелүүлөр. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен Ноокат району Зулпуй айыл өкмөтүнүн Калда айылынан боломун. Мына сизге мен Атыңыз? Атым Бексултан. Сиз мына талапкер болуп келгениңизде 20-жылы 19-октябрда Гүлстан айыл өкмөтүндө суроо берген элем эки маселе боюнча. Ошол маселе мына биринчиси автобаза муниципальныйга өттү, рахмат өткөргөнүңүз үчүн. Экинчи, биздин айылда, Калда айылында мектеп курулду, мына 2 жыл болду, жакшы иштерди жасадыңыз. Мына мен айтмакчымын дагы, экинчи, үчүнчүсү сөзүм, биздин мынабу кара, астапырла, бала бакчабыз жок. Бала бакча ошол жерде 400, 500 үйлүү болду, бирок ушул 500 үйдүн ичин арендада отурабыз, 25 миңден айына төгөт. Бул кандай деген нерсе? Ана УКМКнын балдары биздин сарайга үй салчу жерге үй салышып алды өздөрүнө бала бакчанын ордуна. Ушуну тагдырын кандай чечип берет, ушуну чечип берсин, сизден суранам, урматтуу туугандар. Андан кийин үчүнчүсү менен маселе, менин өзүңүз билесиз, Камбаралы Бобуловдун агасынын баласымын. Ушул Асагалдын мына быйыл 15-майда 90 жылдыгын өткөзөт, кудай буюрса, Бишкек шаарында. Ошого дагы бир сиз бир рентген алган эмес экен ушул маалга чейин, бир 40 жыл, 45 жыл иштеп, ушуга дагы бир көз салып койсоңуз, жакшы болот. Экинчи маселеси боюнча жергиликтүү бийликтер элди кыдырганда билгилечи, УКМК үй салып алды деп атпайбы бала бакчанын ордуна деп. Карап көргүлө, эгер башка жерде бар болсо, бала бакчага башка жерден бөлүп бергиле, эгер салынып калган болсо. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, менин аты жөнүм Мария Машрапова. Мен атайын сизге жолугуш үчүн Бишкектен келдим. 12 саат отуруп, эртең мененки саат 6да ушул жерге келдим. Себеп дегенде, мен 26 жылдан бери соттун оюнчугу эле болуп келатам. Мындайча айтканда, мен 45 жашымда үйүмдөн ажырадым. Ал үйүмдү бир мошенник, алдамчы, ошол мезгилдеги милиция тартып алган. Ошондон бери ошол жашап жатат. Бирок үйүмдүн документи колумда. Кара Суу районунун Отсадыр айыл өкмөтүнүн Жаңкы Суу айылынын тургунумун. Кара Сууда кадастрда документибиз ошол жерде турат. Биз ошол жерде үйдө учетто турабыз. Баардык документ иштерибиз ошо Кара Сууда бүтөт. Анан эми ошол үйгө ошол адам, менин каршылашым, буну облус сот жакшы билет, өзү өз алдынча мени ыйлатып туруп эле техпаспорт жасатып алып. Кайсыл жактан келдим дедиңиз? Кара Суу районунан. Кара Суу районунан, э? Ошол жерден. Сиз мындай кылыңыз, бияк ноокатта Кара Суу районунун прокурору менен сотуна тапшырма бериңиз, калыс карап туруп, анан адилеттүү чечим чыгаргандай болсун. Түшүнүктүү, э? Райондун жетекчилерине бергиле, болбосо өзүңөр чечесиңер. Түшүнүктүү болду. Чогулуштан кийин сот менен прокурорго жолугасыз. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Ноокат шаары, Дубанаева Гүлнара. Мен сизге кайрылгымдын себеби, мына биздин Ноокат шаарында бир центральный көчөдө немебиз бар, воздушный переход курушуп атат, бирок республиканский бюджеттен акча бөлүнбөй, ошол переходдорубуз бүтпөй турат экен. Бир документтер бар, бирок республиканский бюджеттен акча жок, бөлүнбөй атат. Эмне дейсиз, переход? Да, ана центральный көчөдөгү переход. Подземный или воздушный деген переходу бар да. Бүт документтер бүткөн, республикадан акча жок үчүн азыр токтоп калыптыр. Ол бир. Так, мындай кылалы азыр. Могу жанакы немеге 3 миллион доллар бөлөлү дебедикпи? Ошонун ичинен алып туруп Минстрой эле куруп койсоңор болот да эми. Туурабы? Кура аласыңарбы? Кура алабыз. Надземный же подземный кылып кура аласыңарбы? Болот. Кура алабыз. Болду, ошонун эсебинен куруп берип койгула. Баягы центрга, э? Центрга деп сурап аташыңар? Айланма жанагы. Кольцевой, э? Садыр Нуркожоевич, уруксат берсеңиз, биз сметаны кайра карап чыгалы дагы, и жакын арада сизге предложение. Бул зданияныкын да карап чыккыла, и бул эменикин да карап чыккыла. Экөөнө жеткидей кылып бөлүп берели акчаны анда. Жарайт. Макул. Айтыңыз. Санов айыл өкмөтүндө Чыңгараев деген пионер лагерь болгон, бул 70-жылдары курулган. Ошол мезгилде айыл чарба министерствосунун профсоюзуна карайт экен эле. Азыркы күндө эме болуп турат да, кароосуз болуп, кыскасы, өтө начар акыбалда. Ошону билим берүү тармагынын профсоюзуна берсеңиздер, биз өзүбүз бюджетибизден ремонт кылып, сонун кылып ишке киргизип алабыз. Кимге дейсиз? Профсоюзга дейсизби? Ооба, биздин билим берүүсүнө. Айыл чарбадан бизге өткөрүп бериңиз да. Көрдүк го, союз чачырагандан кийин 30 жыл. Ошондой болуп жатат. Ошон үчүн биздин билим берүү тарап Биз азыр профсоюздукун тескерисинче управделами ге алып, мен өзүм жеке көзөмөлдөп, бүт лагерлеринин баардыгын заманбап кылып куруп келатабыз. А профсоюздар 30 жыл бою миллиарддаган, триллиондогон сомдорду жеп коюшуптур. Азыр биз жедирбей, ошонун баарын путевка да бердирбей, ошонун акчасынын баардыгын ушундай лагерлерге жумшап келатабыз. А сиз кайра профсоюзга сурап атасыз. Аны сала албайсыңар профсоюз. Мен жазып алдым, жазып алдым. Кайсы айылда дедиңиз? Исанов айыл өкмөтүндө, Чыңгараев лагери. Жок, айылдын атын айтыңыз. Исанов айыл өкмөтүнүн Теске Кожоке. Кожоке айылы да? Ооба, Кожоке айылында. Кожоке айылы, болду, түшүнүктүү. Санэпиднадзор боюнча бизде мына текшерүүлөрдү, мониторинг киргизип койгонсуздар го. Ошол боюнча бизде ашканаларыбызда бүт тазалык жок болуп, мына антисанитария болуп кетти да. Мониторинг киргизгениңиздерге себеби ушуну сиздерден сураныч, хотя бы бир кварталда бир рейд жүргүзүшүп, ошол санэпиднадзор текшерип берип турса дейм да. Тазалык боюнча өтө. Урматтуу Садыр Нургожоевич, буга сиз жооп бергенсиз. Санэпиднадзор болот, сиз жооп бергенсиз. Рахмат. Биринчи микрофон. Ассалому алейкум, Нуркожоев. Мен Ноокат районунун Зулпуй айыл өкмөтүнүн Каракой участкасынын Калдай айылынын тургуну болом. Атым Арзыбек Орозов. Биздин сизге кайрыла турганыбыздын бир эле маселеси, бир эле маселе менен келдим. Биз Каракойдо 300 жыл тарыхы бар элбиз, жашап келгенбиз. Азыркы күндө кызыл китептерибизди ала албай жүрөбүз. Соттошуп, соттон буттук, улуттук парк менен соттоштук. Бар буда губернатор хам курста, аким хам курста, баардыгы курста. Бир гана сизге үнүбүз жетпей атты да. Ушу жер маселебизди чечип берсеңиз. Эмне жер? Жер үй салгангабы же эмнеси? Биз ошо мурунку жашап келген адамдар 2000 системный токтомдуга кирген 2003-жылы, 74 кожолук. Ошону чечилбей келатат да ушул күнгө чейин. Кызыл китептерибизди жокко чыгарып, сотко Азыр өчүрүп туруңуз микрофон. Түшүнүктүү кылып айтыңызчы, эмне 75 Урматтуу президент, үй салып алганбы, анан кызыл китеп ала албай атабы? Азыркы Кыргыз Ата жаратылыш паркынын так ортосунда кичинекей айыл бар да. Ал айыл Кыргыз Ата жаратылыш паркы түзүлгөнгө чейин ошол жерде болгон. Анан 92-жылы парк түзүлүп, ошого түзүлүп калганына байланыштуу бул кишилерге кызыл китеп берилбей келатат да ошол жылдан беричи. Бирок биз чечүү жолун сунуштап, азыр Министрлер кабинетине токтом долбоорун киргиздик. Учурда управленияда каралып жатат да. Түшүнүктүү. То есть 92-жылга чейин булар жашап келген? Жашап келген, жашап Анан 92-жылы парк түзүлүп калгандан кийин анан парк болуп калды деп китебин бербей атабы? Ооба. А 92-жылга чейин эмнеге алган эмессиңер, документтештирген эмессиңер? О маалда китеп, кызыл китеп берген эмес да, книга эле болгон да. О маалда 92. Книгаларыңар барбы колуңарда анан? Жашаган элдердин немелери бардыгы бар. Түшүнүктүү. Анда срочно эмени, токтомду чыгарып бергиле. Себеби дегенде, булар барып басып алып, анан өзүм билемдик кылып салып алса бир жөн эле. Анан мурда турган үйлөрдү зачем анда бербейсиңер? Анда токтомду чыгарып бергиле, колдоруна кызыл китептерди берүүнү сиз контролго алып коесуз анда. Рахмат. Экинчи микрофон. Ассалому алейкум, Садыр Нургожоевич, куш келипсиз Ноокат районуна. Мен Вазипа атым, Гүлстан айыл өкмөтүнөн. Мен балам жөнүндө, 1994-жылкы балам 2024-жылы родуга ишке кирген, окууду бүтүрүп келип, аз убакыт эле иштеп атканда паста багып коюшту. Мойнуга албай, 6 ай камалып. Ыйлабаңыз, ыйлабаңыз. Сотко берди. Сотко барсак, паста. Эмне менен подставить этти, эмне менен? Жалган бир жана мен машинесин алдыда турса, пулду сап коет, албаса мен алайын десе. Эмне салып коет? Акчаны сап койгон болгон болот. А балаңыз ким болуп иштейт дедиңиз? Тергөөгө эми эле жаңы кирген эди. Родудан. РОВДга. РОВДга кирип, эми жаңы эле ишке кирген жерден ушундай кылышты. Сизге кайрылганымдын себеби, ушул баламды иштеп, азыр биз ата энеси элдин коюн топтоп баккан адамдарбыз. Акыйкатты талашып, мойнуга албай. Өчүрүп тургулачы микрофонду, айткылачы, эмне болду эле бул, качан, кайсы убакта, эмне болду? Көк Жар айылдык милицияда иштеген балаңызбы? Садыр Нургожоевич, кечээ да көтөрбөй эле, Ноокатта, Көк Жар айылында айылдык милиция бөлүмчөсү бар. Ошол жерге Facebook жана башка социалдык тармактарга начальник баарынан акча токтоп, взятка талап кылып, ошонун баары талап кеткен да. Ошонун баарын тең тергөө жүргүзүп, анан кийин сотко кеткен материалдын баары тең. Булар жети сотрудникке айыбы бузулган да ошонун арасында. А бул кишинин баласы эмне болгон? Азыр камактабы же? Азыр мен чыгып өзүм кабыл алайын, уруксат берсе, тактап билейин. Жок, камактабы балаңыз азыр? Алып чыкты, бирок чындыкты алып чыкты да. Менин балам мойнуга албай, миллионду төктүк. Сот үйүбүздү, жер үй сала турган жерибизди саттып, балам азыр кой кайтарып уже ыйлап. Деги чындыкты талашкан адамдарбыз, койчуманбыз өзүбүз. Соттор адилеттүү териштиришиңер керек. Адилеттүү териштирип, чын аныгына жетип туруп, анан калыс чечим чыгарып коюшуңар керек. Калыс карап, адилеттүү чечим чыгарышыңар керек. Түшүнүктүү, а? Түшүнүктүү. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Сыздарбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич, куш келипсиз биздин Ноокатта, уктуу урматка деген же айтып коеюн. Билесиз, мен үч жолку курултайдын делегатымын. Мен ошол жерде дагы сиздерге күлкүлүү кылып атып айттым эле: азыр дагы элим мени күтүп турат, бул эмнени айтат экен деп. Мен айта турган нерсе, биринчи сизге барганда ошол жерде колуңузду кармап атып, мен сизге бердим эле, ошол нерсем аткарылбай калды. Эки эле нерсем аткарылбай калды. Биринчиси суу маселеси. Лоток дегенди суудун министри бар болгон болсо, туура айланайын, жооп бер. Президенттин астында лоток көмүлгөн жок, лоток коюлган жок, труба коюлган жок. Бир маселе. Экинчи маселе, Садыр Нуркожоевич, мына жерде бизде поликлиника деген бар, семейный, баягы адамдар текшерилип, больницага жата турган жерде 60 сотик жерди, 10 сотик жерди бирөө алып алган. Алып алып, ого крышалар баягы эле министерстводон, дагы эле баягы жогору жактан да. Байкуштар сотко берип, тергөөгө берип, нар жактан токтотуп кой деп токтоттуруп койду. Экинчиси бул. Үчүнчүсү, эми мына мен сизге айттым эле, Жаман Адыр деген жерде 270 гектар жерди Айбек айылы, Кашкалдак айылы баардыгы мага берди. Ушуну алчы, ушул Садыр Нуркожоевичке жеткизчи, айтчы, ушул жерге спутниковый микрорайон курайлы деп. А биздин түштүк тарапта болгону 4 сотиктен жер берилген суулуу жерге, 10 сотиктен кайракы жер берилген. Ошол жерин ыраа көрүп, ушул жерге спутниковый микрорайон курулуп калсын деп атат. А бул спутниковый микрорайонго мамлекеттен эч нерсе кетпейт, бизнесмендер салып беребиз. Ушул жерди өткөзүңчү тезирээк, ушул жерге салайлы. Эгерде биз ушул жерде сала турган болсок, 500 гектар жер болот экен. Эки коктун ортосун толуктаган болсок, бул жерге 320 000 калк батат экен. Мына чоң нерсе турат, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Эми эң акыркы нерсени айтып кетейин. Мына бизде көрүп атасыздар, СПИД деген нерсе дагы бизде, оорудун баардыгы бизде, Ноокат районунда. Бул каяктан келип чыкты? Мына сизге жете элек, бул нерсе эч ким айтпайт экен. Санэпидстанция деген нерсеге укук бербей койгон. Себеби санэпидстанция барып аптеканы дагы текшере албайт экен, столовойду дагы текшере албайт экен, ресторанды дагы текшере албайт. Олордо укук жок экен. Алыш үчүн Оштон барып уруксат алыш керек экен. Санэпидемстанция эмнеге текшере албайт антип? Санэпидемстанцияга бүт укуктарды бербедик белек текшерүү боюнча? Текшере алат. Любой момент текшере алат деп. Любой убакыт. Район, область, республика. Санэпидемстанция мындай жок, текшере албайм, анан областтан уруксат алам деген жок, андай текшерет. Санэпидемстанцияга биз таптакыр запрет койгон эмеспиз. Алар любой момент текшерет, күнүбү, түнүбү. Макул. Ассалому алейкум, Садыр Нуркожоевич. Мен Ноокат району, Көк Бел айыл өкмөтүнөн Маликов Токтоназар атым. Мен айта турган сөзүм, биз дагы эл катары миграция болуп, бала чакам менен Россияда жүрүп, кичине тыйын тыпыр таап келип, бул жерден бир магазин сатып алдык эле базардын чекесинен. Баардык документтери бар эле. Анан ошону незаконный деп сүрдүрүп, бузуп салды. Ошону анан акимге бардым, городской баягы неменин жетекчисине бардым. Бирине бирине шылтоп, бизде жер жок азыр, асмандан алып берейин деп ушундай неме кылып атат. Эми биз ол ак өзүбүздүн пулубузга гана сатып алганбыз, бул мамлекеттин жери эмес эле, башка эмес эле. Ошону мына базар салынып атат, ошонун ордуна бир ошол жерден бир место кылып береби, кандай кылып, ошого бир компенсация кылып берсе деп. Аким, көңүл буруп карап койгула. Сиз сатып алып атканда документтерин караган жок белеңиз? Баардык документтер бар. Мурда дейт, незаконный кылган булар, ошолорду соттош керек дейт. Эми биз каяктан билебиз? Мен документин карадым, баардыгы документке ишенип тургандан кийин сатып алдым да мен. Карап туруп чечип бергиле маселесин. Эми добросовестный покупатель экен да, туурабы? А мурункулардыкын дагы текшерип көргүлө. Ооба, акимге жолугасыз. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу Ноокат айылынын тургундары жана урматтуу башчыбыз, президент Садыр Жапарович, Садыр Нуркожоевич. Мен Ак-Суу районунан, Торгай айылынан Өктөмкан. 6 жылдан бери өмүрүм, ден соолугум, акчам көчөдө калып атат. Аркаңыздан 3 күндөн бери чуркап жетише албай атам. Кудай насип кылып жеткизди, Аллага чексиз шүгүр болсун. Мен 97-жылкы кызымдын көзү көрбөй калды. Мынакей, өзү абдан билимдүү кыз, үлгүлүү кыз болчу. Жалал Абад университетинде жалаң с отличием менен бүткөн. COVID-19дан кийин көзү көрбөй калды, оор дарттын айынан. Эмнеден кийин дейсиз? COVID-19дан кийин оор дарттын айынан көзү көрбөй калды. Ковидтен кийин. Ошол себептен мен сизден суранарым, биздин Торгай айылында мыйзамсыз жерлер бар эле. Мен ушул кызыма участок сурап, чуркап жүрүп, жалпы аянты 62 сотук жерди мен өкмөттүн муниципалдык чарбасына өткөрүп бердим. Менин жардамым менен өткүзүлдү. Эми ошол жерден үйүм жанында болгон үчүн ушул кызыма, жалгыз балам жанында болсун, бирөөдүн кароосуна муктаж деп, ошол жерден участок бергиле десем, ал жерде үч төрт адамдын мыйзамсыз соода түйүн жерлери бар экен. Жең ичинде жашыруун түрдө мага бут тосуулар кылышып атат. Ушул маселемди Кайсы жеке жерде дейсиз? Торгай айылында, Коштой айыл өкмөтүнүн Торгай айылында, Ак-Суу районунун. Ушуну жеке көзөмөлүңүзгө алып чечип бериңизчи, сизден өтө сураныч үй бүлөмдүн атынан. Жолдошумду 20 жыл Арызын алып койчу, менин атыма арызын алып. Хорошо, макул, арыз жазып коюңуз.